Устаз, замзам сууну кантип уютат? Бир тамчы менен уютса болобу? Кененирээк айтып бериңиз, дейт. Муну өткөн сабактарда айтканбыз, балдар. Эми бир тамчы эмес, көбүрөөк эле кошкула, көбүрөөк кошкула. Анан уютканда баягындай бир күн турсун, бир саат турсун деген эч көрсөтмө жок андай. Ал бир саат турабы, бир күн турабы, ал уютулган замзам болот. Ал бир күн тургандан кийин оригинал замзамга айланып калбайт, түшүндүңөрбү? Ал кандай болсо да уютулган болот. Суу ушундай нерсе, сууда хулул бар, кирип кетет бири бириге, хулул дейт, түшүндүңөрбү? Сууду куяр замат эки суу бири бириге аралашып кетет, хулул болот. Ошон үчүн ал замзам суу уютулган замзамга айланат. Анан бир тамчы эмес, көбүрөөк эле кошкула, майлыбы? Көбүрөөк эле кошуп ичип турсаңар болот. Азыр, иншалла, алхамдулилля, Алла Таалам мүмкүнчүлүк көп берип атат, элдерибиз умрага, хажга көп барып атат. Келгенде алып кетип, уютуп уютуп иче бергиле, иче бергиле. Зехиниңерди ачат, ичиңерди тазалайт, дубаңар кабыл болот. Замзам суусу бул эң чоң пайдалуу суу.